Bizde bu жақта жанагы сабактуу бана интернеттен суроо жазгандардын кээ бир суроолоруна жооп берип, анан өзүнүн суроолорго келелик. Кээ бир мастураттардан бар экен. Мен сизге кайрылайын дедим элем, кеңеш сурайын дедим элем. Менин 2 баламды багып алгам. Сиздин интернетте бала багып алуу жөнүндөгү суроо жооптон угуп алып сизден сурайын деген. Мен экөөндө эч кимге эмизбей эле уйдун сүтү менен эле баккам, мага балдарым кандай болуп калат? Сизге каяктан жолук алам? Мага балдар намахарам болуп калат экен дейт. Бул балыкчыдан эжекебиз келип кетти. Суроосу келип калды эми өзүнөн кийин өзү келип кетти. 2 баласын багып алган, ошол жаңы эле төрөлгөндө. Анан балдарын абысындар эмизген экен. Абысындар, бир тууган абысындар эмизген. Ошондо күйөөсүнүн балдары болуп калат да. Күйөөсүнүн эмеси болуп калат. Бир тууган инисинин балдары болуп калат да. Ошондо кызы күйөөсүнө махрам болуп эсептелет. Баласына жол жок экен, анткени баласы апасына махрам болбой калат. Анан эки баласы бири-бирине махрам болуп калыптыр. Анткени экөө тең бир аялды эмген дейт. Мурунку баласында мунусун эмген, кийинкисинде да ошону эмген, ошондо экөө эмчектеш болуп калат дейт. Буга жооп бердик. Көлдөн келди. Менин чоң энем бар, чоң энеме карыз болуп калганбы жок билбейм. Мен толук бербей калганын билбейм. Бирок чоң энемин кызы айтат, чоң энем айткан, ошо карыз деп айткан, эмне кылам дейт. Болжолдоп төлөп берип коюңуз чоң энеңиздин мураскорлоруна, ошо атаңыздын бир туугандарына. Анан калган дуа кылат иншалла. Чоң энеңиз сизди баккан турбайбы? Жаңы төрөлгөн наристеге сол кулагына азан, оң кулагына коомат айтып алып, эч нерсе болбойбу? Эчтеке болбойт. Боло берет иншалла. Бирок сүннөтү оң кулакка, сол кулакка коомат. Тескери болсо зыян тийбейт. Мен строй материал базарда соода кылам, кээде клиенттерге өзүмдүн дүкөнүмдө жок строй материалдарды башка соодагерлерден алып клиенттерге сатып жиберем. Кандай дейсиз, дурусбу ушул кылганым? Анан дагы менде витринада бар бир штуктан көргөзмөгө строй материал товар. Клиент сураса, аны кошуна соодагерлерден алып сатып коём дейт. Ошол кошуна соодагерлер менен келишим түзүп койгон болсоңуз болот. Кошуна соодагерлер менен мен сага ушунда келип калса, жок болсо ошол сеникин сатып берейин деп туруп, анан кийин мен бир аз кошом, анан кошконум өзүм алып калып, сага калганын берем десең, тигилер макул болгон болсо болот. Анан макул болбосо деле барып алып сатып берсең, анда сен урдаган болосуң. Урдаган. Ошон үчүн мындай керек кеңешип коюш керек да, кеңешип. Билесиң ошолорду баары бир. Өлүк өлгөн жерде уйдан бир даана же бир жылкы койдон 15 союлуп жатат. Ошого хадия деп сою керек дейт. Ошого 1 же 5 кече кой союп, аштын үстүнө басып эл жаса болобу дейт. Негизи союлганын бардыгы туура эмес. Эгерде жетим балдар калса арам, жетим балдар калбаса макру болот да. Ал колунда бар жогуна карабайт. Аны хадия деп элге сооп деп ал башын ортпаш керек. 3 күнгө чейин болбойт. Андан кийин апарып миллиард долларын апарып хадия кылып бере бер. 3 күндө мал сойгонго пайгамбар алейхиссалам тыюу салган. Булар капаланып турат, болбойт деп айткан да. Ал хадия десең дагы, башка десең да өтпөй турматтı бир тууганым. Түнүктө 3 күнгө чейин. 3 күндөн кийин бир 15 күн болгондо ихсан кылып адамдарга тамак берсең болот, эгер кааласаң. Андан дагы жакшырагы жетим балдар үйүнө апарып, медреселерге апарып, мечиттерге апарып берсең, же көпүрө салып берсең, жол салып берсең, же көчөт эксең, ошонун соо көп болот. Мисалы үчүн, кел быйылкы жыл аш берем дегенде аш бербей эле ошол рая центрден үйүнө чейин барган жанагы жолдун боюнда көчөт эгип кое турган болсоң, канчага чейин кетет соо, урматтуу бир тууганым. Аш бергендин дагы бир ыкмаларын ойлоп чыгарыш керек да, сооп жетере тургандан. Канчалаган жерлер бош турат, айыл жеринде мектептердин жанында бош турат, көчөлөрдүн баары бош турат, аялдамалар бош турат, ооруканалар бош. Ошол жерге көчөт сая турган болсок, көчөт жок болуп кеткенге чейин сооп жете берет, урматтуу бир тууганым. Аябай сонун нерсе, мүмкүнчүлүк көп бизде. Арап эми кыйын аякта, көчөт эге албайсың да, өтө кыйын. А бизде сайсаң эле өсө берет. Тамашалап айтам, жаат ойноп алсаң барып сайылып калса, өсүп кетет ошонун аракай, кышайган бойдон. Жана арыктын боюна бар арык канал тосом деп казык кагып койсоң, казыктарын тал болуп өсүп кетип күйгүзөт кийинче. Ушундай да бизде. Менин келинчегимин апасы, келинчегим ажыратып алып Түркияга акча иштеш үчүн жиберип ийди. Мен талагын бере элекмин, мага күнөө жазылбайбы? Мен ажырашпайм деп жатам, бирок келинчегимдин үнүн угузбай атат. Мейли жооп берейин, бир жолу сүйлөшүп алайын десем да ынашпады, мен кантсем болот, 1 ай болуп калды. Сабыр кылып турат, эмне кылабыз? Сен аракет эле кылып атсың, анан өзү негизи ошол кыздар турмушка чыккандан кийин кайненелердин, кайнаталардын киришкендиги туура эмес.
Эгерде кызды уруп эле өлтүрүп кое турган болсо киришпесе, болбосо алар жашоосуна киришкен туура эмес таптакыр. Ошентип алып кетип калып башка кылганы бул акмакчылык иш. Эми сабыр кылып турат, чарчаганда келет аялың. Сен колдон келгенин кылып атыпсың. Өзүңө колуңа Түркияга чейин ошага кетип калышың керек болчу, сенчи аркасынан барып ошакта жүрүшүң керек. Пайгамбар алейхиссалам убагында жихадка кетип атты, мамлекеттин эгемендүүлүгүн коргогону, динди коргогону. Анан бирөө келип айтат, таксырым мен дагы жөнөп аттым элем, толук аялым ажылыкка кетти. Мен бияка, бул бияка кетти. Бар, ошо аялың аркасынан ажылыкка кошуп бар деди. Аны жалгыз жибербе деп айтты. Ошого сен дагы ошого кошуп барышың керек Түркияга колуңан келсе. Башка бирөө келип айтты, мага бир пата берип коюңуз, мен жихадка барып келейин. Ушу ата-энем наразы болуп калды деди. Айтты, фафихима фажахид, барып ата-энеңдин кызматын кылып жихад кыл, сенин жихадың ата-энеңдин астында деп айтты. Мына ошондой маселе. Досум мага 5000 акча салды, машина алып ал деп. 6 айдын ичинде 6000 кылып беришим керек. Эгерде убагында бере албасам, сумма өзгөрбөйт. Ал ошто мен Питерде. Бул келишим адалбы? Бул келишим арам. Бул сүткордук болуп эсептелет. Сен ошо 5000 сомун кайра беришиң керек, 5000 кылып эле, Башка жолу жок ушул. Анан дуа кыласың жакшылап ага. Бул жакта адалеттер жок да. Бул Кореяда экен. Мен ошондой эт тартуудан баш тартуум керек болуп жатат. Мен азыр Кореяда турам. Бул жакта эт маселеси абдан мени ойлондурат. Кече устазга суроо берди эле. Аллахтын аты айтылбай союлунган мал чочкон өкүмүндө арам болобу деди эле. Ооба деп жооп берди устаз. Деңиз жандыктарынан башка эттерден бул жакта адалеттер жок да. Кореянын өзүндө жана еврейлердин жанагыда эме деген бар. Эмне деп коет? Кашари, Кашерни деген жесең болот. Же христиандардын өздөрүнүн чиркөөсүнө союлган болсо, бирок христиан ааламында булга маани бербейт. Бир гана жөтөр кашерни, ошону жесең болот. Анан деңиз жанттарын баарын жесең болот, анан жумуртка жесең болот. Анан калганына сабыр кыл иншалла. Же ошол Пакистандан, Аравиядан келген жанагыда экспорттолгон тушонкалар жесең боло берет иншалла. Biz Россияда мал чарбасын иштейбиз. Ээсине билгизбей 4 кой, 3 тоок, бир канча жумурткасын жеп койгонбуз дейт. Biz иншалла намаз окууну баштадык. Бул жакта бир таксыр акеден угуп калдык. Мусулман эмес адамдан карыз болуп калбагыла, кыяматта иманыңарды сурайт деп көп нерсе түшүндүрдү. Буга чейин билген эмеспиз. Эми мал ээсине түшүндүрүп, айтып акчасын төлөп, ыраазылыгын алалы деп чечтик. Канча төлөсө да макулбуз. Биздин эсеп боюнча 50 000 рубль болот. Бирок ээси не дерин билбейбиз, өз жакшадан түшүнөт деген үмүттөбүз дейт. Бул иш боюнча чубак ажустадан толук маалымат кеп кеңеш алсак, бир аз жүрөгүбүздү тынчытып алалык. Жума баянынан кеңири түшүндүрүп айтып койсо, максатыбыз башка, мусулман бир туугандарыбызга да биздин ката кылган ишибиз сабак болсо. Сизден үзүр сурайбыз, тынчыңызды алсак, сиздерден Аллах разы болсун, амин дейт. Мына баяттан бери сүйлөп аткан нерсе ушулдар, урматтуу бир тууганым. Эгер мына 4 кой, 3 тоок, бир жумур эме деген 50 000 рубль деген сөз. Бир кычкачты $600 сатып атканда бул не деген сөз, урматтуу бир тууганым. Демек бизде уурулук болуу үчүн дине эле керек болот экен да, намаз окуганды баштаптыр. Ошо Орусиядагы бир орустукунан ошону кайра төлөп берген атышат да. Камера бизде канча $16 000 кетти биякта. Демек мамлекет урдалып кетти, жок болуп кетти, урматтуу бир тууганым. Башка жолу жок экен, камап бүтө албай атабыз. Голландияда, Канадада эмне болуптур, жана түрмөлөр жабып аттыр, кылмышкер жок деп. Бизде жаңы түрмө ачканга мажбур болуп атабыз да. Же Сталиндин методун колдонуш керек, Сталин ууруларды жабыш үчүн эмне кылыптыр? 2 мазар бөлүптүр. Мазар, кабырстан. Атыш керек, ана көмүш керек, болду. Чечилет маселедер. Аны түрмө багыт кереги жок экен. Не кылыш керек башка? Мен уктум, пайгамбарыбыз сахабаларга өзүнүн чапанын белек кылган. Сизде улуу инсандын чапанын белек алсам деп кыялданам, адепсиздик үчүн кечирим сурайм дейт. Мен максаттан менен Абу Шүкүр чапандарын сурап койгом өзүмө. Ошолордон сурагыла барып, ошолор чоң адамдар. Биздин айылга чоң бабабыздын айкелин тургузуп жатышат жакында. Ушул кандай болуп калат? Биз аябай кыжарат болуп жатабыз. Бир насаат берсеңиз, жасап жаткандарга Аллах разы болсун дейт. Эми Аллах хидаят берсин бардыгына. Силерде проблема ошого тыйын кошпогонго аракет кылгыла. Эгер тыйын бериш керек болсо, Куран окутканга деп кошкула. Эстелик жагын эмес.
Biz Yuzhno-Sakhalin'de işteybiz, jana bat-battan Kırgızstan'a kelip turabız. Yuzhno-Sakhalin menen Moskvanın ubakытынын ayırması 8 saat. Oşonda biz Yuzhno-Sakhalin'den saat 12:20 ötkönde uçup kalabız kede. Beşim namazın uvağı Sakhalin'de 13:30'da okulat. 12:20'da Yuzhno-Sakhalin'den uçup Moskvanın saati menen saat 11:00'de konabız. Oşonda beşim namazın samolyotda okuybuz bu, je Moskvada okuybuz bu. Uşunu kendilerek düşündürüp beriniz suranç, Allah sizden razı bolsun deydi. Özü bir günde bir jol beşim okulat, iki jol beşim okulbayt. Hurmatlı bir tuğanım. Anan egerde siz samolyotda okuy turgan bolsoňuz, anda Sakhalindiki men anken kötörülüp çykkan jerin hökmüni alas da, koneleks da. Kötörülüp çykkan jerin hökmüni alas, Sakhalin ubagı okuy beret beşimde. Egerde düşkönen okuy turgan bolsa, anda Moskvanın ubagı okuysuz. Aytır birle peşim okulat sizde, Allahu alem bis savab. Rossiyadagi военный училищаны окуу студенттеринен суроо. Окуудан сырткары эки жакка барбайбыз. Тамакты окуу жайдын ашканасынан ичебиз, адал деп айтыш кыйын, тамагын иче беребизби дейт. Эми силер жакшы күмөн кыласыңар дагы чочкодон башканын баарын жей бересиңер. Чочкону берсе жебейсиңер, калганын жанагы Кирилл келип союп берген экен деп күмөн кылып, эми христиан өлкөсү деп жакшы кыласыңар. Ана бирок чочконукун жесеңер жебейсиңер. Андан башканыкын ошондо күмөн кыласыңар. Келечекти айтпай, тамыр кармап, дарыласа улутуна карабай барса боло берет. Тамырдын өзүн кармаса, ысык суук десе боло берет. Имамдыкка чыкпаш үчүн үзүр бар деп койсо болобу дейт. Имамдыкка чыкпайм, чыгууну каалабайм деген үзүрүм бар деп ниет кылып кой, үзүр бар десең болот. Бирок тиги чыгып аткан адамдын кырааты сеникинен жаман болуп, намаз сеники өтпөй турган болсо да болбойт. Бирок жарай турган болсо анда чыкпаган жакшы. Темирлан жөнүндө билсеңиз айтып бересизби? Тарыхчылар анын күнбөзүн ачканда экинчи дүйнөлүк согуш башталган дейт. Ушундай деп тарых айтылынат. Тамирлан жөнүндө андан башка көп деле маалымат билбейм. Ал тарыхый факт, урматтуу бир тууганым, тарыхый факт. Балким ошол кабырларды ачпагыла деп Кудайдын өзүнүн каары келгендир, башка болгондур. Же балким жөнүндө дал келүү болгондур, бирок ушундай болгондугун тарыхчылар айтып жүрүшөт. Андан башка маалымат көп биле албайбыз. Рajab айы боюнча азыр деп айтып атышат. Бул боюнча Хамбали мазхабта гана макру деп эсе, калган мазхабтагыларда орозо көбүрөөк кармаган жакшы деп айтылды. Бул боюнча Мишкаттан көп хадис алдык. Лукман Хакимдин көбүрөөк айткан насаат китептери болсо кыргызчага перевод этип чыгарсаңыз сонун болот эле. Негизи өзү жазган китеп, өзүнүн китептери жок, Куранда мунун сөздөрү келет. Узун экен. Men parde kiyem, masturattардан экен, турмушка байланыштуу иштесе болобу, парде менен шарттары кандай болот дейт. Ошон үчүн Кыргызстанда парде кийбей эле койсоңор дейт элем да. Парде кие турган жерлер бар, парде кийбей турган жерлер бар. Азыр сен парде кийип көчөдө кетип атсаң, элдин баары сени пардең карайт да. Жылаңач бирөөнүн кара, сени пардең карайт бардыгы. Парде деген бетин жасап алган, тосуп алган деген сөз. Ошого биздин кыздарга парде кийбей эле ошо жолуңар дылдыйраак салынып, жерди карап баскыла жолуңар жакшы эле салынып деп айтат элем. Парда кип чакчаңдап элдин баары менен мынтип карап жүргөндөрдү көрөбүз, андан көрө бет ачык болсо дагы жер карап имандуу баскандардыкы кара сакталуураак болот. Ошон үчүн этиятырак болгон жакшы. Анан парда кийип алып элдин баары мурушуп жүргөндөр дагы бар. Биягында болсо мындай бир жанагы денесин кымтыган, мындай бир жанагыдай жабыштырган кийим кийип алып. Дагандай эмес, урматтуу бир тууган. Парда таккан сүннөт, бирок сүннөткө жарашкан жерлерде. А биздин жерлерде ошого этиятырак болгон жакшы дейт элем. Адамдар чочуп башка болот да. Tahajjud namazı kança hareket okulat? 2, 4, 6, 8. Namaz içinde dua kılsa bolobу, sajda rükudu, nafil namazlarda bolot. Materialдык nerseler jana ошол сыяктуу nerseler surasa bolobу, nafil namazlarda inşallah bolo beret. Bakara сүрөсүндө kimge hikmat berilse ага көп жакшылык берилиптир деген аяттагы hikmat сөзү эмне? Сүннөт. Деген мани кээ-бир алымдардын пикиринде акыл эс деген сөз, бирок сүннөт. Чындыгында кыргыздар чет жерде кыргыз кыздарын кордошот экен, Турция. Эскертүү берип коесузбу, кыздарыбыз махарамдар менен барышсын дейт. Музара баканда түшүнсөк болот, бул боюнча айткан сабактарыбыз бар. Убакыт узара керек. Сиз Меккеде окуп жүргөндө кыйынчылык күндөрдө бир китебимди сатканга туура келди айттыңыз эле. Ошол кайсыл китеп? Al-Mu'jam al-Awsat al-Tabarani. Мисвак колдонсо болот, орозодо болот. Таякчаларын жутса болобу, же түкүрүш керекпи? Түкүрүш керек, бирок сакталбай кирип кеткен майда-майда немелер эчтеке болбойт.
At-tahiyat okanda kol kanday kötörülöt. Eşhedü en la ilaha illa dep gayra çürülöt dağı. Ana salam bergenden yazılat. Qaysi kitap menen sabak ötütas deyt. Çeksiz nur degen Şeyh Muhammad'ın kitabı. Bul masallarda var Peygamberin tarihi. Bular uzun ekan, uzunlardı keyin okup öperez. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azabennar. Amin. Bi rahmetike erhamer rahim.